Саламатсыздар бе, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда кеч эмес программасы, аны Расул Багышбаев жүргүзөм. Көкөйгө тийген коронавирус пандемиясы экономикабызды алсыратып, ага кошумча 2020 жылдагы саясий башаламандыктар мезгилинде дагы өлкө экономикалык жактан кризиске кептелди. Мына ушул күндөрү Кыргызстандын экономикасы оор күндөрдү башынан кечирип жаткандыгы жашыруун эмес. Программанын бул жолку чыгарылышында жаңы бийлик экономиканы жандантып, өлкөнү өнүктүрүүгө кандай кадамдарды жасашы керек? Биз экономика илимдеринин доктору, ошондой эле КМШнын ишкерлер академиясынын мүчө корреспонденти Кубанычбек Идинов менен маек курабыз. Кубанычбек Идинович, саламатсызбы? Саламат. 14 январда Улуттук статистика комитетинин берген маалыматы боюнча 2020 жылдын январь-декабрь айларындагы ички дүң өнүмдүн көрсөткүчү 598 миллиард сомду түзүп, бул 2019 жылга салыштырмалуу 8,6% артка кеткендигин тастыктады да. Ген иштеткен ишканаларды эсепке албаганда бардык тармактар дээрлик дефолтко учурап артка кетти. Азыр биринчи эле негизги суроо турат: биз өлкө экономикасын жандантышыбыз керек. Мына кечээ жаңы президент шайланды, алгачкы кадамдары ушул экономиканы бутка тургузууда. Эмнеден болушу керек деп ойлойсуз? Экономика илимдеринин доктору катары ушул экономиканы көтөрүүгө бел байлаган биринчи кадамдар эмнеден башталышы керек? Эң биринчи, бул жаз келатат, былтыркыдай кылып андан да жакшы кылып дыйкандарды керектүү кредит менен, акча менен, жерди үрөндөр менен, бир том үрөндүн жакшы сорттору менен жер семирткичтерди кайсы жерге канча керек болуп болдугун тактап туруп, ошолорду пока азыр мына кыш болуп турган убакта дыйкандарга, фермерлерге жеткирип бергенибиз абдан жакшы да. Себеби жазында жаңы келер менен, жер жумшар менен баардыгын ошо мүмкүн болушунча максималдуу айдоо жерлердин баарын айдап келете, бизде миллион гектардан ашыгараак 1,200,000 айдоо жер бар. Ошол экин толук айдашыбыз керек да. Себеби обычно 1,000,000 айдап ошо менен токтоп калып жүрөбүз. Ошого жетишкен аракет кылып, ар бир фермерлер менен иш жүргүзүшүбүз керек. Техника менен камсыз кылып, тракторлор, бөлөк эмнелердин баарысы менен калып туруп, быйыл жанагы эмдиги жылкы бир том жакшы сортторун айдап, анын ичинен экспортко кете турган сортторун көбүрөөк айдаган аракет кылышыбыз керек да. Себеп дегенде, бул азыркы мындай жана COVID-19 учурунда биз биринчи иретте Россиянын мындай аябай чоң рыногу болгон, ошол биздин продукциялар, алар өспөгөн продукциялар, ошол эле тиги чесноктон баштап, пияздан баштап, овощи, фруктарын, жемиш, жербирке чейин, күзгө чейин ошо Россияга, Казакстан талааларына ошолорго жеткиргенге аракет кылышыбыз керек. Бул бизге биринчиден тиги ошол фермерлердин тиги иштери аябай эффективдүү болгонго жардам берет. Экинчиден, Кыргызстан баягы продовольственный жагынан коркпой алмашканга дагы мүмкүнчүлүк түзөт. Үчүнчүдөн, бул биздин жалгыз сектор, который элди да сактап кала турган, жерди дагы сактап кала турган ушул сектор болуп турат да. Эң биринчи ошо ой болсок. Экинчиси, быйыл баягы биздеки мындай соро тоонун арасындабыз да, 90% элди тоонун арасында жашайбыз. Тоонун арасында кааласак каалабасак таба жүрүп турат да. Ошонун негизинен бизде бөлөккө караганда мындай мүмкүнчүлүк бар туристтерди кабыл алганга. Биз мүмкүн болсо не только ысык көлдү, былтыр аябай түшүп кеттик да, келетен 80% туризм. Быйыл ошо жанагы ар бир айылдарда жайлоолорду жанагыдай жакшы боссул жерди тектирип, ошенге тиги керек болгон необходимость болуп, ошол адегенде казактардан, Россиядан, хотя бы Европадан бара албайбы, хотя бизге мына Индия, Пакистан, бөлөк өлкөлөр, аябай араб өлкөлөрү тиги келгенге аракет кылып алышат. Эмне дегенде, алар үчүн даже сууга түшкөн эмес, а именно таза абаны жутуп, анан кийин жаандын алдында жуунган, ал үчүн момундай кризис, дүйнөлүк кризис болуп турганда ошол эмеден, оорудан кутулганга Алла Таала жардам берет деген ушундай ойдогу менталитети бар да. Биз ошолорду көбүрөөк тартышыбыз керек быйыл. Мүмкүн болсо интенсивно баштап эле, даже аларды кетете бар тиги жайга чейин күтүп отуруп эле, июнь айларында, майдын аягынан баштап эле тетиги сентябрдын аягына чейин иштеткенде кылышыбыз керек да. Эмитен графиктерин түзүп жардам берип, ошо вирусу жок жерден адамдар текшертип баарын алып келип туруп, улам алганда ушундайды просто задача номер один кылып коюшубуз керек. Бул бизге баягы акчанын чеч түшкөнүнө мүмкүнчүлүк түзөт. Экинчиден, бул чечүүчү күч болуп калат да, былтыркыдай болбой биздин жана күнүмдүк акчага кетип атканга. Анан үчүнчү чоң проект, бул биздин жанагы горнодобывающий промышленность. Кечээ президент айтып кетти, тиги саржаздан баштап эме жакшы идеяларды, булар перспективный идеялар болуп атат. Жанагы Россияда тияпакта иштеп жүргөн тиги биздин жаштар алып келип иштеткенге да мүмкүнчүлүк түзгөн. Бирок биз биринчи иретте жана азыр берген жерлерибиз бар, баланча баланча деп кичинекей 1 тонна алтын, 3 тонна алтын, 10 тонна алтын, же бир жерде мынча жез, мынча тигинде мындай, мынча калай бар деген жерлерди
Ошолорду биринчи ретте иштетишибиз керек. Мынакей контракт түзүлдү, күнүгө уялбай гос контроль болуш керек. Местный ар хакимият болуп кандай иштеп атасыңар, кантип курулуп атат деп ошолорду ишке киргизип, ошолор бизди бычак көтөрүп келет да. Быйыл дагы мындай жардам берген айыл чарбасынан кийинкиде ошол түгөрдө дагы промышленность болуп атат. Ошолордун баарын тиги мүмкүнчүлүк болушунча түзөткөнгө аракет кылып алар иштегендей кылып. Анан эң башкысы жанагы Satır yapar, ben başında aytpadı öyle bayağı Tenova ekonomikadan alıp çağırdı. Hmm. Anan ekonomikada kamını istedi kendi. Uşul üstü konkret iş karşılaşırız gerek de. Konkret iş karşılaşırız. Biz primerine biliyoruz kimdir kan çekkenin. Haydi öyle açıkçası sülüyorsun, adin adin oluyor, sülüyorsun öyle de. Buna mınçan aldın arada mamleketine söylenir. Mınça ol baydın arada, yakşı. Sizler hem uşundan arada bay bol olur gülü, yaşay bir gülü. Bu rok bayağı mamleketten alıp gitken, bücetten alıp gitken, aldap gitken akşanı, hiç kanday, sizlerde sot işi olmayıp, oğlan ne olmayıp, bizim bücetke bugün yerden vergiler. Kıyınçılık olup duran barınları görüp atasın. Biz elimiz düğünü kıyınçılık olup duran. Biz birinci yanağı sırtkı karısızdan kurtulursuz gerek de. Bu ilgide de 200 milyon dolar var. O şunu biz birinci yette, bu birinci yarım yıllıkta o şunu oğlumunun kurtulganday boşuruz gerek. Biz ikinci kaçı kanca bütün kılıp. Şimdi polisli patya götetip de gendi. Bu sosyalde bizden yanağı pensiyonerlerdi, pasobiyalardı, yardımlarla beri atkan yardımdı, mamleketi kısmatkerlerin aile akçaların varsın takta verip durup, kalan akçadan ekonomi de durup birinci yette, birinci yarım yıllıkta bu yıllıkı karısından kurtulursunuz gerek de. Yıl sayın o şunu проекте киргизишибиз керек. Ар биринде атайын бизде управление бар ошо эмеге тиги министрдин ичинде тиги тышкы каржы кантип мындай эсептешип турур. Ошону эффективдүү иштетишибиз керек. Эгерде теневай экономиканы ачык сүйлөшүп чыгарып алсак, рост ВВП 30% түшөт. Башкача айтканда былтыр күчүп аткан 9-10% деп аткан, мен 7%ге чөйөбүз деп жүргөм, себеби жылдын аягына чейин алтынды эсептелекпиз, 7%ге чөйөбүз, 7%ден кылып туруп быйыл жок дегенде 10-15% айыл чарба берип коет, 10%ге рост жасашыбыз керек да. Конкреттүү ошондой задачаны бүгүн ар бир акимиятка, губернаторлорго жеткириш керек. Баланча проценттен быйыл рост бересиңер деп эле. Уялбай да илгери компартиянын методун колдонуш керек. Элдин арасында мындай агитациялык иштерди көбөйтүш керек. Кайсынын эсебинен кандай болуш керек? Эмне жерден чечилбей калат? Кимге трактор жетпей калат деп бири бирине жардам бергендей кылып ушундай эффективдүү организованный иш кылып жөнүнө кака чогулдук коюп мурункудай кылып президентке берип койгон ыраазы болуп отуруп калбай давайте барып жер жерде эл менен иштейсиңер деп ушундай организованный аябай уюшулган ишти жүргүзүш керек да. Себеби азыр жакшы темпти алып албасак андан кийин тиги эметип кетиши мүмкүн. Шалдырап мынтип эл шалдырат үчүн эл азыр күтүп турат да. Ай, кудай буйруса мына эми үчүн тиги садача барып сайлап атат. Ачык айлык барысын көрсөтүп, барыңарга туруп айттым иштейм деп. Анын артынан эл дагы туруп атат. Ошол ар бир фирма, ар бир тиги чарба, ар бири ошондой болуп иштегендей болот. Давай, биз бул жерден момундайды кетирип атабыз. Кетирдин теткиндей бул сортусу метел, момундай кылайын, бул жака саталы дешип, баардыгы активдүү кичкендей болуш керек да. Ошо жалпы элдин энергиясын азыр пайдалансак, ошол темп менен биз өзүгүп кетебиз, кризистен да чыгып кетебиз. Карыздан да кутулабыз, кудай кесип кылбасын алдын көлгөлгө жете баштайбыз. Бүгүн эң артында болуп атпайбызбы? Азыр ЕАЭСнин ичинде. Былтыр болгону киши башына 1000 долларга продукция чыгардык. 1200-дөн 1300-дөн чыгарып жүрчүбүз. Даже Армения согуш болгон. 3000 доллар чыгарды киши башына. Тиги Белоруссия эл көтөрүлүп аткан жерде Белоруссия 5000 доллар. Казакстан кризиске карабай 9000 доллар киши башына чыгарды. Ну, Россия аларда дагы Навальный көтөрүлүп атса да болбой 25000 доллар киши башына чыгарып атат. Куанычбек Эгинович, мынакей бизде тышкы карыз көбөйүп атат, инвестиция азайды, тышкы соода дагы азайды, базарда болсо дээрлик бардык азык түлүктөргө баа кымбаттап жатат, айрыкча эттин баасы мындайча айтканда экономикабыз чындап эле өтө оор абалда турат да. Биз а дегенде эле коронавирус пандемиясын анан ушул биздин октябрь айында орун алган саясий окуяларды мындай бир себеп кылып коюп атабыз да. Бирок сиз өзүңүз мына баса белгилеп кеттиңиз, башка мамлекеттерде деле саясий анча мынча олку солку учурларды баштан кечирип атат, башка дүйнөнүн баардык өлкөлөрүндө дагы коронавирус дүрбүлөңгө салып атат. Эмне үчүн биздин экономикабыз ушунчалык алсырап кетти? Ушул эле себептерден уламбы же дагы кандай себептер бар? Эң башы коррупция. Көмүскөдө дагы кандай иштер балким жасалып атат? Эң башы коррупциядан болуп атат да. Коррупциядан. Коррупцияны биз көнүп алдык уже. Эшейип, шимилтип, шалпыйып ошону иштеп. Анан бири бирибизди так расчет жасаган ордуна эптеп бири бирин алдап мынтип окуду эми сен мынтип деишип момунтип эле илешкен жанагы сасык тумоонун чимкириги болот го. Ошондой оорлор бири бирибизге жабышып алып ошону менен. Ушуну тазалап алсак да чүчкүрдү тазалап жуунуп алсак да түптүз кетебиз да. Биз өзүбүздүн болгон ресурсту өзүбүз ачык пайдалана албай атпайбыз. Ошол жанагы мореки мына бул жерге мынча кесесиң деп атса да ошону пока кол койбой отуруп алат мага канча болот эми эмнеде ойлоп мен канча түшөсүң деп 10% деген 15% чыгып кетпейби
Бұрын 10% деп қол қойды. Жаңағы 10%-тен тегінде доляс бар, мында доляс бар деп айтып отырмайсың жала. Депутаттардың ішінде жүргендердің бар. Ошол долялардың бар деп мәселені шешіп берген бір қол қойған. Менің қолым баланша доллар деп кейінге кетіп қалғанбыз да. Анан ошондуктан туугандарын, достторун, жолдошторун иштетип, ай мен кол койдуруп койсо акамынча берем деп анан ошондо акбак болуп кетпедик, высший степень. Бутон баарыбыз билебиз аны. Ким кантип жасап аткан баарын билебиз. Эми унчукпай отурасың, потому что башыңды карайсың. Эми башыбыз таза оорубай калса, калган дене аркасынан эришиген туура. Эгер де биринчи ирет коррупциядан кутулсак, все, өсөбүз. Эчтекеге карабай өсөбүз. Кыш түбүнө чыкпай жатып алса дагы казынасында жатып алып туруп, койду багып, жылкынын этин сүрсүтүп, бомбутуп жеп эле ошол эч кандай даже бөлөгөндөрдө болбой, бир ачарчылык кылбай чыгып кеткен мүмкүнчүлүк бар. А биз ошону менен акмак болуп атпайбыз. Каяктан келип жабышып калды бул? Чимкирип билбей атпайсыңбы? Бир нее билебиз, аны американын специалисттери атайын Советтер Союзунда буржуазный революцияны жүргүздү. Ачык айтты, ай, силер пока колуңарда турганда баарын пирге таштанып алып калгансыңар, өмүр бою укум тукумуң миллион жылга чейин бай болосуңар. А калгандар эми силерди иштей берет деп. Даже мына мурдагы Давосто Путин менен кимдин Германиянын жана жетекчи аял айтпадыбы? Меркель. 7 миллиард киши дүйнө жүзүндө. 1 миллиард миллиардерлер. Калган 6 миллиард ошол кишилер иштеп атат да. Ушундай да коом болобу деп. Давайте коммунизм, кайсы капитализм, социализм деп айткан жок. Ай, ойлонбойлубу, кандай коомчулук бул жер жүзүндө деп. Ар бир эмеге ушу 6 миллиард киши, 6 миллиард киши 1 миллиард байды багабыз деп жашап атабыз. Ал бизге акча берип атат, кредит берип атат, мына түштөп атат, жумуш берип атам деп биз ошонун астына шалтандап жүгүрөбүз да. 6 киши бир кишини атасыз, мына бул жерде 6 кос отурабыз как раз. 6 кос бир кишини атабыз өмүр бою. И билебиз. Аны бакпай койсок эртең биз иштерин чакырып коет анан акча бербей курс табыш ачык болду алдаңдап калабыз деп. Ошондон болуп атпайбы. Ошон үчүн биринчи эле коррупция. Өлүп атсакта коррупцияны жок кылышыбыз керек да. Эгерде коррупцияны жоготуп алсак сасы өзү эле өзү чечилет. Бул албетте түп тамырынан жок кылбасак дагы мындай бир күрөш натыйжалуу болот деп ишенесизби? Кыргызстанда тарыхында 7000 жылдык тарыхы бар Кыргызстандын. Ошол 7000 жылдык тарыхында эч жокто коррупция деген болгон эмес. Манас деген биз үчүн Библия, Куран. Идеология. Кантип кыргыздар аман калыш керек? Бул жер жүзүндө. Канча эл жок болуп кетти жер жүзүндө. Ошондон кантип кыргыз аман калыш керек дегенди Манаска залаж этип койгон. Ошондо бир жеринде жок, коррупция кылайын деген. Ооба. И биз Советтер Союзунда жок болчу. Кечирип коймой, Москвада иштеп жүрүп, ЦККП'сте. Ошол жерде окуп жүрүп докторантурада. Бир күнү бүт соцкарандыкын чогултуп алып туруп, комитет партийного контроля ЦККП'сте деген бар болчу. Густав деген тип первый жаны келип туруп лекция окуп туруп айтты. Самая чистая республика в Советском Союзе это Кыргызстан. Мы вчера восстановили Усубалиева Турдакту Усубалиевича обратно в состав КПСС деп. Кесинде барды мен тиги кечирип кой чучукту козу сойдуруп жетекчилерин чогултуп алып туруп жууп бергем Кыргызстанды. Мына Кыргызстан баардыгы коррупцияга батты деп аягы Брежневден кийинки шартта кылып атып Горбачев көтөрүп чыкканда новое мышление кылып. Перестройка кылабыз дегенди. Ошондогу таза болгон Кыргызстан эми эмнени момунту акмак болуп атабыз. Аттабызда бирибизге бирибиз айта албайбыз эмне кылам эми. Жетекчини карайбыз, конечно. Биринчи кезекте таза болсо, тегереги таза болсо, калгандар тазаланып ушул энергияны алып кетет элек да. Биздин мамлекетте дагы байкап көрсөк көптөгөн бюджеттен акчалар натыйжасыз пайдаланылат да. Мисалы ачык эле айталы, мамлекеттик деңгээлде көптөгөн той аштарды, мааракелерди өткөрөбүз. Бул кошумча чыгым. Ушул чыгымдардын кыскартылышы, ошол эле экономикалык жактан мындай бир тескөөчү органдар бар, экономикалык жөнгө салуучу кызматтар бар. Ошолор дагы мындай бир натыйжалуу бир туура багытта өнүгүүгө карай иш алып барса дагы өлкө бюджетине салым болуш керек. Сиз кандай ойлойсуз? Кечээ эле мына пример. Инаугурациядан кийин эчтеке болгон жок. Анан баарыбыз чыгызып алып бири бирибизге карап мынтип кээ бирөө айтып атты, жок дегенде бир кишини кофе брейк кылып койсо болмок экен деп. Ай, кофе брейк дегенде ар жагында коньяк брейк башталат. Биздикин тыштарда мен тамашалап койдум. А сөз эмнеден чыгат? Мына пример. Ушундай кылып эле мамлекеттик иштердин баарын өткөрүп койбойбузбу? Ар бир нерсе анан мындай болуп атпайбы, жана шайлоого байланыштырып эле ар кимибиз мен баланчан тукуму, мен баланчадан деген уруудамын, мен деген момундай өзүн ошакта туугандарым менен чакылып бакырып ар ким сөлөмүндө дөө болгусу көрдү. Бул заманда жалгыз жаралган кишидей болгусу болотбу? Ошону жок кылып койсо эле оңой эле нерсе. Илгери КПСС эчтеке деп эле жок кылып койгон анын баарысын. Күчтөмгөнү пайдаланып туруп, ну правда ашада чаап кеткен. А азыр эмне үчүн аны жасабайбыз? Вот рахмат жазы ККМнын председателе кимге? Ташиевке. Кармап келип атпайбы жегендердин баарысы. Ошону чыкылдатып туруп баарысын тактап койсунчу, калгандар өзүнөн өзү ийинге кирип эле мибайки өкмөттүн ал түрмөгө барып айла коеюн деп чыгат.
Баланы той берген той эмес кокуй мен ичте жардым мен. Мына Борекиндин аягын жеп койдум эле. Мунчан жеп коюп мунсун алайын деп. А мурун канча эле жечүл ай. Мунчан жейли, мунчасын сага берем, мунчасын мага берем. Сен кол койдурп койсаң мунчасын берип деле. Бөлүшүп отурчу да ар бир кагаздын барысын. Ну мен максиле утулурун айтып атам. А суть мына такав. Жана тойго барганда эмнеге барганда? Балганчан тойуна барат, түгүчөнүн тойуна барат. Өтүп ориентациясы бардык. Анан барганан тойго деп, тоймуска деп анан кийин конвертке салып турган ар бир 1000 доллардан чыгат анан алып барып эле берип атчу эмесби? Демек көп адамдын өзүнөн, адамдык фактор бар. Не адамдын өзүнөн, мамлекеттин. Мамлекеттин жетекчиси, кызматкерлери таза болсо, калган бүт таза болот. Адам ошонун артынан ээрчийт. Потому что ошого баш ийесин. Сен тагдырың ошо менен байланышкан. Биздин тагдырыбыз бийлик менен байланышкан. Өзүбүз оокат кылып кете албайбыз. Ушул жаңы келген бийликтин мындан аркы экономикалык курсу кайсыл багытта кетет деп ойлойсуз? Кандай балким чакан жана орто бизнестер дагы бул өлкө бюджетин толтурууга абдан чоң салым жасайт. Аябай чоң. Ушундайлар көбүрөөк ачылышы керекпи? Ошолорду ачканга толук мүмкүнчүлүк түшөт деп ойлойм. Себеби эл өзүн-өзү бакса мамлекеттик ошо бага кетет да. Ошого жетишибиз керек. Экинчиси эң башкысы коррупцияны жок кылыш керек да. Кредитти берип атасың, 10%ың жок, акчасың жок. Мен алган кредитти иштеткин, балансчасын бересиң, тигинчесин бериң деп так коюшубуз керек. Мамлекеттик жанагы эмеге акчам деп койчу, эмелерге коммерческий парк аркылуу берип атпайбызбы, допустим, коммерческий. Ошолорду да контролдошубуз керек. Канча процент менен ар жака кредитти берип атасың деп. Биз таза саясат жүргүзсөк, экономика таза болот да. Эл да таза болот. Биз бир жерден эле иш айлыкпы, калгандар ылай болуп кетет. Это закономерность такая. Где есть власть? Где есть государство? Токойн арасында жашаган эл илгерки бир балдын общинада болсо, анда ишиң жок, ар ким өзүнчө жуунуп коюп кесип жеп жүрө бересиң. Коррупцияны да кереги жок, жөн эле чогулуп келдин, аттын кечинде чоң апаң бөлүп берди, ошону жеп алып эртеси кайра кеттиң какып отур. Азыркы заманда бийликтин, закондун, өкмөттүн ишинсиз эч жака жана албайсың да. Бир жакка чет мамлекеттин өзүнчө барып окуй албайсың. Сырымдан кадатуу договор керек, ага акча керек, ага теңге керек. Мисалы үчүнчү. Бир жактан билим алып келип, бирөөгө иштейин десең да, баарыбыз бийлик менен байланышкан. 2021 жыл көпчүлүк ушул талдоочулардын баамында көптөгөн дүйнө өлкөлөрү үчүн абдан оор жылдардын бири болот да. Анын ичинде албетте Кыргызстан дагы мынакей өтө оор күндөрдү биз жогоруда сөздүн башында айткандай кечирип атабыз. Экономикабыз чындап эле кризиске кептелип турган учуру. Кубанычбек Эдинович, кандай прогноздор бар алдыдагы жылдарда? Биз көпчүлүктүн айтуусу боюнча дагы базарда товарлардын кымбатташуу күтүлүүдө. Көпчүлүгүнүн айтуусу боюнча айрымдары ушундай күнүмдүк тамак ашка дагы акча таппай калган учурга дагы кептелишибиз мүмкүн деп айтып атышат. Коркунучтар кандай? Албетте эми жакшы ойдо ойлосоң жакшылык келет, бирок экономика деген бул өтө олуттуу нерсе да. Дүйнөлүк экономика быйыл нөлгө чыгат. Биз нөлдөн эмес өсүшүбүз керек да. Биз кичирээкпиз, мобильнийбиз. Биз кичиңирээк да. Эксперттердин оюнча 22 жылдан баштап уже өсүп бере баштайт дүйнөлүк экономика. Дүйнөлүк эксперттердин ою боюнча. Биз болсо өсүштү быйыл берсек болот да. Эмне үчүн? Биринчиден биздин тоону шарттыктагы өстүргөн эт баары араб өлкөлөрү дагы иран дагы бадоктор ала тоодо өскөн ак таза эттен жесе экен дегенде эки көзү төрт чайнап иши өрт болуп турат. Себеби ал этти жесе коронавирустан спокойно айыгып кетсе болот, элине ошону жеткирсе деп. Алар азыр баарына макул болот. Ошолордун акчасына жанагы эле этти сатканга аракет кылышыбыз керек. Жана жаш министрдин жакшы идеясы бар, ошону ишке ашырыш керек. Бирок сатан алып келип жерден багып туруп кыргыздын эти деп тигилерге беришибиз керек да. Айыл чарбасы менен биз көп нерсени чечип коебуз. Мен жана үч айтып аткан секторду коррупциясы жок таза кылып өткөрсөк аны дагы. Анан эң башкысы жанагы өзүбүзчө бирги билгериде эле боз үйгө чогулуп атыптыр, сен мындай кетип калыптыр деп. Бизде Кыргызстанда түрмө деген болгон эмес да. Кыргызстанда аксактар чогулчу да анан тигинин башына күнөө салчу. Тогуздап. Тогуз жылкы, тогуз уй, тогуз тиги кой, тогуз тиги эчки деп анан бересиң деп малды өткөрүп койчу.
Жана жеп ичип алганда да эми түрмөдө жаткандан алып башты ортпой да мунуңду бер, мунуңду бер, мунуңду бер. Мунчан сөзүңө келин чонун экен деп эле ачык айтып, анда элге да айтып, балдарга момдо ороду сүйлөштүк деп, баарын тактап алып келип банкага салышыбыз керек да. То есть өзүбүздүн бюджетке. И ошондогу жанагы экинчи кол коюп атканда жана проценттерин кердин бар, 10% алып атасыз, 10% менен чогултуп көтөрүп бюджетке салыш керек. Доля 10%, тигинде 10%, тигинде строительный компаниялар барын 10%, 10% болуп биздин жүрбөйбүз депутаттар эми. Аттарын айтпай эле. Жемкорлор жеп ичкенин кайтарса, түштүк карызды кутулуу мүмкүн бе? Мүмкүн. Биз элден чогултабыз деп ал жөнүндө баягы тигилердин кичине мына эсине келеби деген сөз чепуха. Аларга карабай эле конкретно айтыш керек да. Анан эң башкысы түш карызга келгенде биз кимди айтышыбыз керек кумтөрдү? Батырлар. Конкретно. Мен жана орусча бизде палладий деген металл бар болду да. Тигинин составында 100 000 тонна палладийнин запасы бар болчу. Советтер Союзунун силерде ойлоясыңар. Ал материалдар биздин жана контрольный палатанын жогорку кеңештин контрольный палатасынын эмесинде да жатат, эгер жок кылып коюшпаса. Ошол эмелердин баарысын вице президент болуп турганда Кузнецов Россияга сатып ийген. Ошону кайра сатып алсак да болобу, бул данныйлар. Анан бизде эле живой Осмонбетов деген тиги кубат мурунку главный геолог болуп жүргөн бүт ошото чыккандагы эмелердин баарысын билет. Ошону сурашыбыз керек, ай, 100 миллионду билгизбей алтын алып кеттиңерби? Себеби бир тоннасы 3200 доллар турат жана палладий. Дүйнөдө аябай сейрек кесилишкен металл, анан ал жана космический промышленность менен космический оружияга пайдаланылат да. Жанагы Путин көрсөткөн баягы ракета жүрбү, ошолорго пайдаланган нерсе да. Анан ошол экенде да турдугла моура айда кетели. Чын эле биякта алып атса давай параллельно иштетебиз. Это не вопрос. Экинчиси силерден бизде биз кол коюп атканда бир унция золото 241 сом доллар болчу да. Кийин миңге чейин чыкты, азыр 500 кайра түштү. То есть жөнөң эле алтын эсебинен эле мынтип эле долясы өсүп келип эле түшүп атат. Биздин доляны кыскартып атасыңар. Биз муну тиги эл аралык, то есть эми азыр ООНун алдында комиссия бар коррупция боюнча. Ошого берсек болот, биз чуу чыгарбай эле давай, биз муну чуу жусак басалы. Силер ошонун эсебинен биздин карызга момунча акчадан берип тургула, пока даже будущи ала турган золотонун эсебинен деп биз тиги карыздан кутулсак да болот да. То есть дипломатический ишти дагы кеңейтишибиз керек. Анан ушуларды ачыкка чыгарып, так айтып туруп, көрүп, анан ошонун баарын уялбай элге айтыш керек. Биз азыр эл билбейт тиги. Биз долябыз канча калды экен тиги эменин ичинде. Танаев деген премьер министр болуп турганда, Акаевдин убагында 15%ге түшүп кетти. 70%ке кол койгонбуз. Биз тиги жана биринчи договорго эметкен. Анан ал түшүп кетти ларын. Бакиевдин убагында 30%ке кайра көтөрүлгөн. Кайра 26% атамбайдыкын азыр эч ким билбейт. Биздин тиги эмеден прибыльдан ала турган долябыз канча экен. Ошонун баарын тактап туруп, давай момунтип иштетип, чыгаралы деп эле ачык сүйлөшүп иш жасасак болот. Куанышбек Эдинович, эми биз өлкө экономикасынын азыркы абалынан башка багытка, бирок ушул эле экономикалык темада бир суроо узатайын. Бул жыйынтыктоочу суроо болсун. Мынакей 2020 жылдын март айынан бери Америка долларынын баасы кескин кымбаттап келатат. Көпчүлүк эми экономисттер, көпчүлүк талдоочулар алдыда кандай прогноз болорун так билишпейт, болбосо көпчүлүгү байып кетишмекте. Бирок ошентсе дагы экономист катары сиз кандай пикирдесиз? Айрым серепчилер ЕАЭП мамлекеттери бирдиктүү баягы валютага өтөбүз деген дагы буга чейин эсиңизде болсо пикирлер чыккан. Мындан ары ушул акча жагынан алып карап көрө турган болсок, бизден сомдун туруктуулугу кандай болот? Америка валютасынын кымбатташы дагы уланабы же бул ушуну менен токтоп калабы? Сиз кандай пикирдесиз? Эмнени көрүп жатасыз алда? Жайында токтойт. Американын жана доллардын өсүшүчү. Себеби дүйнөлүк экономика ошого калып барат жана Давоста жана бекер айтышкандар жанагы сөздү ачык айтыптыди. 1 миллиард демде биз 6 миллиард ошону силерге иштейбиз билеп. Биздики деле ошондой болот да шарт. Анан жана алтын деген аты менен акча киргизели деген ЕАЭС деген муну киргизсе да болот принципе. Бирок киргизгенде бир гана ноосу бар. Биз өзү баягы мурунку эмеге рубльга эме болгондой болуп көз каранды болуп Центральный банктан канча алабыз эметип бул жерде биз өзүбүз чыгара коюп кичине айлыгын бере коюп акча жетпей атса деп мындай элди алдаганга мүмкүнчүлүк болуп атпайбы алда кандай эле манипуляция кылганга депчи ошонусу кандай болот жана көп өлкөлөр ошондон каршы болуп токтоп жүрүшкөн биздин эмеге мамлекет макулбуз ага бир эдени зона кылып ал эмеге ошондо дүйнөдөгү 3-4 валютанын ичинде болуп калат да бул алтын деген акча тиги доллар евро кытайдын юаны анан биздин тиги алтын себеби чоң евразиатский тиги эмени союзду киргизип атпайбы чоң өлкөнүкүн кошулуп ошого келгенде ага келгенде биздики туруктуулук мындай финансовый туруктуулук болуп калат да эгерде ЕАЭС аны чечсе ага киришибиз керек кирбесе өзүбүздүн акчабызды сактап долларды мүмкүн болсо жанагы эмен алтындан түшкөн акча шыма резерв кылып 3 миллиард кармап жүрчүбүз резерв
тигими банкта бизде. Азыр келде 2 миллиардга түшүп калды. Бирок ошо банкта да тетиги карап жүрүш керек, контролдобой койсоң ит болот экен буларда. Жайында элге акча жетпей атса 70'ден өйдө 80'ге чейин чыгарып үйдө дагы өзлөрү барып тиги эме ысык көлдө коттеджлерди куруп атат. Эмен жаап коюп тиги эменин Национальный банктын эмесинде. Эти эле коррупциянын бир формасы да. А законду илгери ошону жасылып калган өзүнүн акчасына жасаса болот. Ушундайларды токтотуш керек да. Кечирип коеюн мындай бирөөнү катуу тиет бул. Жеп жүргөн кишилерге катуу тиет. Мындан жеп алат соң бүлүнүн мүмкүн токтоткон атат деп. А сен жай кишидей болбойсуң, элди карап жебейсиң. Элдин акчасын жетим ошону жанталашып эксперттерге айтып 70'ден өйдө көтөрбөгүлө тиги сомдо. Доллар катнаш эмес, потому что биздин айлык менен биздин эл жашай албайт, биздин базардын этин сатып ала албайбыз. Этин кой тиги чөйүн сатып ала албайбыз. Деп эле ачык айтып атсак, жок, 70 менен деп турган 80'ге мүнтү көтөрөт дагы, а берки резервден барып тигини көрүп, анын күзүндө катуу күн тиги уже кимге катуу чыккан да, эксперттер анын тиги гражданское общество, Национальный банк. Анан жанталаш анан кайда 80'ден эптеп чүйрөйм кармап атат да. Я понимаю, алар тиги дүйнөлүк банк менен өзү иштеп келген ошол жакта. Ошол менен баягы такташып алып анан тиги дүйнөлүк эмеге карап билинбей калат мындай да деп. Конечно, тиги биякта ооруп атсаң акчаны ким карайт? Ошондой нерсе болуп атпайбы? Бирибизди бирибиз алдаганды токтотсок оңолобуз. Буюрса, ишенели оңоло турчу, ойгоно турчу мезгил келди. Анткени чындап эле экономика азыркы учурда абдан оор кырдаалда турат. Биздин каалаганыбыз эле ушул өлкөнүн экономикасы эртерээк жанданып, гүлдөп өскөн өлкөгө айланабыз деп. Сизге рахмат, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз экономика илимдеринин доктору, КМШ-нын Ишкерлер Академиясынын корреспондент мүчөсү жана Эл Аралык Университеттин профессору Кубанычбек Идинов менен өлкөнүн экономикалык мүмкүнчүлүктөрү, каржы каатчылыгынан чыгуунун жолдору, Кыргызстандын учурдагы экономикалык абалы туурасында маек курдук. Программаны Расул Багышбаев алып бардым. Саламатта калыңыздар.